Хабиб Нурмагомедов UFC'ге ультиматум койду. MMA дүйнөсүндө жылдын башкы беттеши аталган Хабиб Нурмагомедов менен Конор Макгрегор кармашы болуп өткөнү менен тиреши уланууда. Окуялар кудум чубактын чуусундай чубалууда. Аталган экөөнө байланышкан кабарлардын ичинен Россиялык мушкердин кечээки билдирүүсү күтүлбөгөн чоң жаңылык болду. Айтылуу, Хабиб Нурмагомедов Instagram баракчасы аркылуу UFC'ге курч мүнөздө кайрылды. Эгер Зубайра Тухугов четтетилсе, анда ал да уюмдан кетүүгө даяр экенин билдирип, $2 миллион өлчөмүндө гонорардан да баш тартты. Билдирүүнү өзгөртпөй беребиз. Мен UFC'ге кайрылгым келет. Эмнеге алар автобуска чабуул жасап, бир нече кишинин ден соолугуна зыян келтирсе да чара көргөн жоксуздар. Кудай сактасын, бирок ошондо кимдир бирөө жаракат алып, каза болуп калса эмне болмок? Эмне себептен эч ким алардын менин мекеним, диним, үй бүлөм жана ар намысыма шек келтирген ыплас кептери тууралуу унчукпайт? Эмнеге менин гана командам жазаланышы керек? Иш жүзүндө эки команда бири-бири менен мушташып жатса. Ызычууну мен баштаган жокмун. Мен болгону алар баштаган нерсени аягына чыгардым деп эсептейм. Эмнеси болсо да мени жазалагыл. Зубайра Тухуговдун бул жерде тиешеси жок. Ал Конорго ирландиялык спортчу биринчи болуп мен башка бир досумду ургандан кийин анан экинчи болуп кол көтөргөн. Мунун баары видеодо даана көрүнүп турат. Зубайранын беттешин жокко чыгарып аны четтетмекчи болуп жатасыздар. Мен буга жөн карап тура албайм. Эгер аны четтетсеңер, анда аны менен кошо мени да жоготуп аласыңар. Досум үчүн мен аягына чейин күрөшөм. Баса, кармап жаткан менин гонорарымды өзүңөрдө алып калсаңар болот. Болгону абайлагыла. Тамагыңарга такалып, какап кетпегиле. Негизгиси, мен намысыма бек турдум. Калганы маанилүү эмес. Ушуга байланыштуу ата мекендик MMA адистерине төмөнкүдөй суроо менен кайрылдык. Хабиб Нурмагомедовдун мындай катуу билдирүүсүн кандай баалайсыздар? Муну ультиматум, же демарш деп атаса болобу? Россиялык спортчунун нааразычылыгы эмнеден улам жаралып жатат? UFC кандай кадамдарга барышы мүмкүн? Урматтуу окурмандар, сиздер да комментарийга өз калыс пикириңиздерди калтырууну унутпаңыздар. Хабиб Нурмагомедов дагы ушу UFC'ге ушул Конорго караганда атаандашын сый урматка көрсөтүү деген өзүнчө бир жакшы саясат киргизди деп ойлойм. Ушу менен жеке эле акчага эле байланбай, намыс деген нерсе бийик турарын ушу менен далилдеди. Хабиб Нурмагомедов үй бүлөсү өзүнүн жеке эле даражасы соболу үй бүлөсү эмес, ошо досторунун дагы намысы үчүн туруп бергенди. Оюмда UFC'нин мындай чечими жана Хабибдин бул билдирүүсү боюнча жеке оюм UFC бул чоң организация, булар тем более Россиянын каршылашы сыяктуу болуп турат эмеспи. Анан UFC'ге даана байтка одним бойцом меньше, одним больше дегендей эле да. Зубайра, Хабибби же Конорбу кайсы мушкер болбосун, данага кызыгы да жок да. Бул UFC'гечи любой боецти өзүнө тартып алат да. Бул чоң организация. Анан бир четинен UFC'нин бул кылганы деле туура эмес деп ойлойм. Баарын бирдей караш керек, Хабиб туура айтат. Бирок Зубайра дагы өтө туура эмес кылды, анткени ал допинг чыгып дисквалификация алганда ошол убагы четтетилген убагы бүтүп, анан кайра жаңы бой коюлган болчу да бул Зубайрага. Анан ошол өзү да туура чечимге чыгып, намыскөйлүк болуп неметип кетти, баягы кол салып ишти. Зубайра чынында экинчиден болуп кол салды. Бирок кол салбастан акылдуулук кылып, кичине сабырдуулук кылып, ажыратып, тыйып, Хабибти тыйып, Конорду тыйып, ушундай мындай битке теңелип көйнөңдү өрттөгө дегендей, Хабиб дагы, Зубайра дагы сабырдуулук менен жеңип кетиш керек болчу бул жерден. Хабиб мисалы ультиматум коюп атпайбы, мен да кетип калам эгер Зубайраны кетирсе деп. Бул UFC'ге андай эле кызыктырбайт да бул маселечи. Бир боец келет, бир боец кетет деп коет да. Алар чоң организация, бул мушкерлерге алар муктаж эмес. Обращение дагестанца к UFC в резкой манере, в формате, тем более, ультиматума, это не есть обдуманное решение. Нужно четко понимать, что дисквалификация Зубайры – это не дисквалификация всего Дагестана. Его решение можно принять как
за солидарность своему коллеге по цеху. Во-вторых, никто не просил Зубайру и команду Хабиба залетать в октагон и драться за Хабиба. Ну, понятно, что Хабиб внутри восьмиугольника был фаворитом и контролировал ситуацию. Это наоборот, Конор нуждался в помощи. Спортсмен, уезжая на чемпионат из своей страны, я считаю, должен понимать, что это не Дагестан и даже не Кыргызстан. Там свои, у нас тоже бывают такие. Там свои законы США, и нужно понимать, что закон работает. Вот честно, да, вот. Я бы на месте Зубайра сделал заявление уже вчера. И сказал бы, Хабиб доказал, что он топ. И он доказал, что он может побить лучшего бойца UFC. И, ну и ладно, что шумите по поводу меня. Пусть боец России, пусть боец Дагестана присутствует в UFC. Меня это устраивает. Ведь организация серьезная, и только здесь можно действительно сделать себе имя, заработать хорошие деньги и так далее, да? И типа Дагестан вперед. Ну какие прогнозы? Хабиб Кыргызча айтканда тарынат азыр. UFC продолжит свою работу и без него, то бишь с Конором. Да, согласен. Президент Дана заинтересован работать с территории России. Соответственно, нужен боец оттуда. Но вот совсем скоро вы поймете и увидите. М1 Global организация в России, я уверен, он четко настроен и работает в этом направлении. Да? Они выпускают лучших бойцов и дальше будут отправлять именно в эту организацию, в организацию мирового масштаба. А дагестанцу придется пойти в другие организации, где он лишь будет получать свои проигрыши, выигрыши, гонорары. Но вот вопрос сделать себе имя на весь мир станет ребром. А это уже другой вопрос. И в этот момент, безусловно, Хабиб позвонит этому стратегу. Да. Что я могу сказать по поводу этого обращения? Хабиб чемпион, и он король нынешней игры. Как бы руководство UFC не вводили санкции против него, им не выгодно сейчас потерять, учитывая то, что его ждет бой с Фергюсоном. В то же время Хабиб понимает ход игры и добивается внимания целевой аудитории. Что касается его последнего заявления, он в большей степени прав. Во-первых, начал этот кипиш он, что последовало поступок Зубайры, то есть драка. Так, его воспитание, думаю, не оставил, он не мог оставаться на стороне. Также драка была без жертв, максимум, что было, это синяк Абу-Бакра из команды этого Хабиба. А Макгрегор подкрался с толпой и напал, в итоге пострадали невинные люди. То, что мы помним, это нападение на автобус. И в-третьих, вообще-то, думаю, уже в конце концов нужно отвечать за свои слова, да? Также нужно учитывать тот факт, что Конор всегда делает двойную работу и делает большие деньги для этого боя. Как мы понимаем, этот бой обсуждает больше, чем сам бой. То, что произошло до боя, обсуждается до нынешнего времени. Так что ему в этом плане респект, но Хабиб дал ему понять, что не надо упоминать семью бойца, религию бойца и родину. Думаю, можно начать с того, что вся проблема в том, что в тех странах, вот на Западе, там совсем другой менталитет, нежели чем наш. Ну и вообще разная культура, разные ценности в жизни. И даже если послушать Путин, что сказал Хабибу, на встрече, Путин совсем согласился, что у Хабиба не было вообще другого выбора, как он поступил, и он все правильно сделал. Не то, что деньги, там, сиюминутная слава имели значение, да, а есть такие понятия, как честь. Честь и достоинство. Путин поддержал Хабиба. И опять же, повторюсь, у нас совсем разные менталитеты. Если UFC не внесет никакие изменения в свои правила поведения спортсменов, чтобы они вот так вот в отношении друг друга никак не оскорбляли, то им, наверное, придется закрыться
в этом Западе, и сами там они и будут только выступать, не будет распространяться это на наши страны. Ну, Хабиба заявление, это, я считаю, это естественная реакция на все, что происходило вокруг него и его близких людей. Для UFC это, наверное, это не наверное, для UFC это бизнес, а у Хабиба совсем другие ценности. Бұл неден ичи күйіп отқаны екі адам Макгрегордың жаңағы нападениясында екі адам пострадать етпеді боецтер. Ошоға унчукпай анан кейін Хабибтің командасы кичинеле бир неме болуп койсо интернеттерде бар жокто недовольствие Хабибкечи. Ошодон Хабибтин жини келип атканы да. Баягы Хабиб айтпадыбы, мен бул спортту өзгөртөм, баягы личностька өтпөй, семья, уруу немесе улутуна асылмайды токтотом. Мен UFC билбейм, Зубайраны кайтарабы же кайтарбайбы. Все равно Хабиб, если Зубайраны UFC'ден айдаган болсоңор, менин дагы контрактымы өзүңөр билип неме кылгыла, болбосо мен контракт түзөм деп өзү айтып турган. Ал сөздөргө бир нерсе деш кыйын бирок. Зубайраны четтетсе туура эмес болуп калат го, себеби Зубайраны тигил Хабиб дейм да, Конор уруп атпайбы. Анан Конордон кийин бул ответ берди. Чыгарса общий ошолорду тең карап чыгарыш керек да, анан односторонний кылып эле бир жерди, бир жакты чечип койгон болбойт. Чечсе эки жакты тең чечиш керек. Ошондо реально болот. Так болбосо андай кылбаш керек да. Хабиб эркек экен, досу үчүн 2 миллион дем кечирип атат. UFC'ден дагы кечирип атат. Хабиб значит эркек бала экен. Хабибке Американын 2 миллион доллар эмес, Дагестандын 2 миллион доллары жетет. Салам алейкум всем. Ну, я считаю, заявление Хабиба правильно он сделал, потому что, как говорится, если он человека называет своим братом, вот, брат за брата, вот, конечно, должен пойти до конца. Вот, и тем более они не первый год знакомы, они общаются очень близко. Вот. Я считаю, правильно сделал Хабиб то, что высказал таким резким заявлением про вообще Зубайру, про UFC, потому что так, если он так не сделает, то UFC будет делать так, как им угодно. Почему тогда не уволили Артема Лобова, когда они напали всей толпой на автобус? Где справедливость UFC тогда? И я считаю, что UFC невыгодно терять сейчас нового чемпиона в лице Хабиба Нурмагомедова. Поэтому я считаю полностью и поддерживаю Хабиба и его поступки. Он сделал правильно, и UFC не станет увольнять Зубайру. Вот. Потому что бойцы из стран СНГ, мы народ принципиальный, мы можем до конца пойти на своем слове. Это там в Европе, там, один сказал, другой так сделал. Когда Конор Макгрегор дрался с Хабибом, в этом, потом там после боя закончилось, когда драка была, там, ну, все видели эту драку. А где был Артем Лобов? А Артем Лобов был наверху, пил кофе, да, там вроде бы. Это разве правильно? Вот они называют друг друга друзьями, там Лобов называет его другом. Где он был, когда били его друга? Ну вот и вся дружба. А наши бойцы, наши парни всегда рядом с друг другом, всегда поддерживают. Поэтому правильно сделал. Көңіл бұрғаныңыздар үшін чоң рахмат.